Эң башынан бизде өткөн конституциялык референдумдун натыйжасында бизде өзү негизи президент институту менен прокуратурага көбүрөөк ыйгарым укуктар берилип калды. Ошонун жыйынтыгында муну бизде аткаруучу бийлик президенттин структурасына киргендиктен ошолор көптөгөн мыйзамдарды алып чыгып эле азыр өткөрүп атышат да. Эң башында мына прокуратура тарабынан инициатива болуп өткөрүлгөн кылмыш кодексе өттү. Ал жерде көптөгөн бизнес үчүн текшерүү процедуралары күчөйүп жана бизнеске карата көптөгөн жоопкерчиликтер күчөйдү да. Бул биринчи тобокелчилик. Экинчи тобокелчилик бул азыркы учурда муну кабинеттер министрлери боюнча 4 мыйзам толугу менен пакет болуп чыкты. Ошол жерде мисалы акимдерге губернатор деп коебуз, ошо региондун өкүлдөрүнө, андан сырткары министрлерге кол тийбестик, андан сырткары көптөгөн мүмкүнчүлүктөр берилип, анын үстүнөн эч ким тергөө жасай албайт. Эч бир мамлекеттик структура бир гана президенттин уруксаты менен болот деген норма киргизилип, бүгүнкү күндө алар бизнеске кандай мамиле кылышат жана бизнес менен бизнеске прессинг болбойбу, бизнеске карата кандайдыр бир иш чаралар колдонулбайлыбы бийлик тараптан, бул чоң кеп. Бирок башынан айтканда ошо кабинет министрлердин бүгүнкү күндө ыйгарым укуктарына көптөгөн мүмкүнчүлүктөр пайда болуп калды жана ошол менен бизнеске кандай кайрылат, бул бир гана моралдык адамгерчилик тарабынан эле карабаса, мыйзам тарабынан көптөгөн тобокелчиликтер бар. Үчүнчү мыйзам тобу, бул пакет эмне боюнча кетип атат? Бул ошо экономикадагы кырдаал абал деген концепция менен бир 15 чактуу мыйзамга өзгөртүүлөр сунушталган. Эгерде өлкөдө экономикада дестабилдүүлүк болсо, мисалы инфляциянын баанын айынан эч качан Кыргызстан 30 жыл суверендүүлүгү, эгемендүүлүгү бар учурда бир жылда болсо дагы бир 4-5 көрсөтмөлөрдөн эч качан биз топ үстүдө турган эмеспиз да, биз өнүгүп келаткан өлкөбүз. Ар бир учурда эле эми экономикада кырдаал абалды каалаган күнү киргизсе болот деген да. Ооба, ага тийиштүү бир жагдайлар чындыгында такай эле бар да. Күндө бар, биздечи эч качан болбой койбогон да. Эми ошол мисалы ошол абалды киргизсе, киргизгенден кийин парламенттин дагы соттун дагы кереги жок. Анын ордуна баардыгын эле ошо өкмөт чече берет. Ушул мыйзамдар топтомунун жыйынтыгы менен биз азыр мамлекеттин экономикага өтө чоң киргизүүсүн алып жатабыз. Буга чейин бизнес коомчулуктун чоң аракети менен мисалы үчүн дерегуляция дегенге жетишип келгенбиз да, көп тармактарда, ошол эле туризм жана башкасында. А бүгүн болсо ушул жылдагы жетишкендиктерибиздин баарынан артка чегинип, биз азыр толугу менен бир мындай айтканда Советтер Союзуна кайтып аткандайбыз да, пландуу экономика шартына. Бул абдан туура айтып атасыз Назгүл, кутум ушундай болуп жатат. Андан дагы жаман көрүнүшү, биз мисалы Россия же Казакстанга окшоп квази мамлекет эмеспиз. Биздин бюджетибизди, мамлекеттик бюджетти 80% бул адамдардын салыкка тиешелүү жана салыкка тиешелүү эмес төлөмдөрдөн топтолгон мамлекеттик бюджет. Биз ошол менен эмнени төлөйбүз? Элдердин пенсиясын, ишке болгон акысын, көп нерселерди ошо мамлекеттик бюджеттен төлөп беребиз. Эми бүгүнкү күндө бизнестин башын кысканда же болбосо бардык нерсени биз контролдойбуз деп функцияларды чыгарганда көптөгөн жакшы сапаттуу бизнес биздин өлкөдөн качат. Министрлер кабинети эч кандай жогорку кеңеш менен макулдашпай туруп эле каалаган күнү ошол эле НДСти дейлиби, же болбосо социалдык төлөмдөрдү көтөрүп коюшу мүмкүн. Мисалы үчүн НДСти 12% десек, эртеңки күнү биз 20% деп алып калышыбыз мүмкүн. Анын жанында мисалы үчүн каалаган жаңы төлөмүн, пошлинасын киргизип коюшу мүмкүн. Бизнес үчүн бул ички инвесторду айтабызбы, тышкы инвесторду айтабызбы, биринчи кезекте оюндун шарттары так туруктуу болгон маанилүү да. Анан биз кантип каяктан инвестор күтөбүз? Инвестиция тартуу боюнча министрлиги ачылды да. Бүгүнкү күндө бийлик өзүнө карама каршы иштеп атат. Бир тараптан булар министрликти ачышат, экинчиден экономика инвестицияга кызыкчылыгын билдирет. Ооба, а экинчиден болсо деген көптөгөн мыйзамдарды топтоп чыгарып коюп атышат. Ал мыйзамдарда болсо деген инвестор үчүн эч кандай коопсуздук, кепилдик жок да. Эртең эгерде налоговый ставкалар, салык ставкасы көтөрүлсө, кимге эле жаман? Акыркы биз сатып алуучу жөнөкөй элге жаман. Бизге баасы чоңоюп келинет да. Мисалы мына өлкөдө конкуренцияны мындай колдоочу механизмдер жоголот.
Бирөөнүн мисалы ууну күчтүү болсо, ошонун уунуна мыйзамдардан бошотулуп бардык преференциялар. А калган бизнесмендер үчүн мындай кандайдыр бир сунуштар жана талаптар күчөйүп кетиши мүмкүн да? Бул жерде өтө чоң, мисалы үчүн ошол бизнес коомчулук өтө чоң коррупциялык коркунучтар, тоокелдиктер жөнүндө айтып атат. Бул текшерүү салык ставканы өздөрү аныктоо, эгерде бизнес акчаны мамлекеттин алдында төлөй албай калса, кошулуп туруп ичине бир учредитель катары кирип алуу, андан сырткары уруксатты өзү берип, өзү алып коюу, лицензияны өзү берип, өзү алып коюу, ар бир мекеменин ичине ички ишине кошулуу, бул эч бир учурда мындай укуктук демократиялык өлкөнүн формасына келбеген, дал келбеген иш-чараларда бунун бардыгын рейдерство жана өзүнүн кызматынан жалпы көтөрүүчү мыйзамга дал келбеген иш-чараларды жасоо деп аныктаса болот да. Кандайдыр бир деңгээлде рейдерлик басуу алуулар мыйзамдаштырылып жаткандай да. Бүгүнкү күндө президент бул жөнөтүлгөн мыйзамдарды, топ мыйзамдарды, бул экономикада кырдаал абал дегендерди мына дагы бир жума мөөнөтү бар. Бир жума мөөнөттүн ичинде жогорку кеңешке кайра иштеп чыгууга жөнөтүш керек. Бардык нерселер мыйзам чегинде, мыйзамдык эрежелер сакталып өткөрүлсүн деп. Эгерде бизге ошо коомдук талкууга ушундай мыйзамдар пакети менен чыгарылса, бул жерде 16 мыйзам болот пайы жалпы. Биз өзгөчө реакция бермекпиз. Бизде жок дегенде бир ай убакыт болмок анализ кылып чыкканда. Бул мыйзамдар биринчиден эч ким менен кеңешилбей кабыл алынып атат, экинчиден эч бир экспертизадан өткөн жок жана эң башында эле айтылгандай бул мыйзамдар топтому коррупциялык экспертизадан өткөн жок да. Мунун өзү дагы кандайдыр бир күмөндүү ойлорго түртөт да. Укуктук демократиялык өлкөдө бирде өтө жаман бийлик келиши мүмкүн, бирде жакшы, кыйын жакшы президент келиши мүмкүн, ал өзүнүн тобу менен. Маселесиз демократиялык укуктук өлкөдө эң башында мыйзамдар иштейт. Ошол мыйзамдарды эмне үчүн жазылат? Бирөө келип туруп олугуп кетпесин, бирөө келип туруп иш чараларды аткарбай койбосун деп жазылат да. Ошонун жыйынтыгында көп жылдап топтолгон мол бул укуктук концепция, бул өтө маанилүү өлкөнүн коопсуздугу жана өлкөнүн туруктуулугу үчүн. Мисалы, мына эмне үчүн коомдук талкууга алып чыгат? Аны 100% эл көрбөшү мүмкүн, бирок элдин өкүлдөрү бар, бул депутаттар, андан сырткары жарандык коомдун активисттери, кимге тиешелүү болгон бизнес, мисалы бүгүнкү күндө жеке ишкерлер. Эмне дегенде бул мыйзамдар аларга тиешелүү. Бардыгы карап, изилдеп, аларга 6-дан 8 түрдүү профилдүү анализдер жасалыш керек да. Ошол анализдердин жыйынтыгында бул мыйзамдардын тобокелчиликтери жокко чыгарылыш керек. Ал ошо комитетке жетпей туруп, жогорку кеңештин комитетине, профилдүү комитетине жетпей туруп сунуштала турган нерселер. Бир күндүн ичинде комитетке алып чыгылды, кийин ошол нерсе 5-6 күндө өтүп кетти. Эми бул эмне деген көрүнүш? А мыйзамдар долбоорлору бүгүнкү күнгө чейин жарыкка чыга элек, кайсы мыйзам үчүн жогорку кеңеш кол коюп бергенин. Эми ошонун жыйынтыгында бул жогорку кеңештин депутаттары дагы жооп бериш керек негизи мыйзамдын алдында. Негизинде булар регламент менен иштейт да, жогорку кеңешке тиешелүү. Булар бүгүнкү күндө регламентти сактаган жок. А бул инициаторлорго баары бир да, эртең жоопкерчиликти депутаттар элдин астында жооп берет. А бул жерде бул эмне деген? 15 экономика ошо мамлекеттик бюджетти кармаган, элге жумуш орундарын берип турган структура бир күндө эле кандайдыр бир 15 мыйзам менен ушу Акылбек Жапаров каалады, ошонун каалаганы үчүн эле биз өзгөртө калышыбыз керек экен. Ошо экономикалык туруктуулук бул улуттук коопсуздукту жана мамлекеттик туруктуулукту камсыздап туруучу механизм. Бул нерсеге кол тийгизбеш керек.